Эх, туулган күн, туулган күн, жашоого жаркып келген күн, ар тараптан кубанып, бакыт нурун сепкен күн. Бүгүнкү 19-ноябрь жакшылык ээси, Ош областынын Мөнөк айылынын тургуну, уулубуз Жамалдинов Нурисламдын туулган күнү 22 жашка толушу менен куттуктайбыз. Нурлап жарык күн түндү, көп күттүк биз бул күндү, эч нерсеге кыйбайбыз сенин таза үнүңдү. Куттуктайбыз, жан балам, бүгүнкү өздүк күнүңдү. Ардактуу уулубуз, өмүрүң узун, өрүшүң кенен, ден соолугуң бекем болсун, жолуң ак жолтойлуу, баскан ар бир кадамың жайлуу болсун. Туулган күнүң менен деп атаң Элдос, апаң Манзура, карындаштарың Танзиля, Мээрим, иниң Умар жылуу каалоо тилектерин бүгүнкү жеке майрамыңа арнашкан. Ал эми төмөндөгү ар.